Жалал-Абад шаарындагы Курманбек стадионунда өтүп жаткан окуучулар арасындагы спорттук иш-чарага облус аймагынан 10 команда келди. Алар райондук, шаардык баскычтардан алдыга сурулуп чыккандар. Аларга мелдеш алдында милиция кызматкерлери, аскерлер күжүрмөн даярдыгын көрсөтүштү. Спорттук иш-чарага суммасы 100 000 сомдон жогору турган компьютер, доска жана спорттук буюмдар белек катары камтылган. Жалал-Абад областык ички иштер башкармалыгынын башчысы Кылычбек Жолдошев спорттук мелдешти уюштуруунун максаты тууралуу буларды айтты. Бүгүнкү күндө ушул жаштарыбызды мектеп окуучуларынан баштап ушул мекенди сүйүүгө, мекенди коргоого, патриоттуулукту чыңдоого ушул иш-чара уюштурулуп атат да. Ушул жаштарыбызды жашынан баштап ушундай тарбияда, ушундай жакшы нукта өстүрүшүбүз керек. Ошол негизги биздин максатыбыз. Мектеп окуучулары аркан тартыш, аралыкка чуркоо жана оор салмактагы ташты көтөрүү сыяктуу спорттун бир нече түрүнөн күч сынашты. Анын жыйынтыгы менен жеңүүчү аталгандарга сыйлыктар тапшырылды. Ал эми командалык эсеп боюнча алыскы Токтогул районунан келген курам биринчиликте багындырды. Көптөгөн кыйынчылыктар болду, жүгүргөндөн 3 километрден анча-мынча жетишпегендиктер болду. Биз чоң үмүт менен келгенбиз, орунга жакшы ийгилик менен келебиз деген. Анан бүгүн күтүүсүздөн биз башында өзүбүз ишенбей кеттик. Биринчи орунду алганыбызга бүгүн сүйүнчүбүз койнубузга катпай турат. Чоң рахмат, ушундай нерселер жылда өткөрүлүп, дагы улана берсин. Келечекте дагы ата мекенге кызмат кылабыз, акырыңыбызды арнайбыз буйруза. 23 февраль мекенди коргоочулар күнүн утурлай өтүп жаткан мелдеш жаштарды мекенди сүйүп, аны коргоого шыктандырат деген ишеним бар. Анткени окуучулар бош убактыларын терс көрүнүштөргө эмес, спортко жана биримдикте иштөөгө арнашат. Эми окуучулар тарабынан патриоттук сезимдери аябай чынында ушундай ийгиликтеги менен жетишип атканда, окууга дагы, ата мекенди сүйүүгө дагы ушундай жүрөктөрүнөн бир дем чыкканда, окуучулардан башкача дем чыгат да. Ата мекенге болгон окуусуна дагы умтулуусу аябай жакшырат. Карегимде мекеним деп аталган спорттук иш-чарага күч түзүмдөрүнөн 300, мектеп окуучуларынан 150 адам катышты. Жалпы эсепте биринчи орунду багындырган Токтогул району республикалык масштабта мындай иш-чара уюштурулса, катышууга мүмкүнчүлүк алды. Кабылбек Көчкөнбаев, Тынчбек Тоолдаев, Жалал-Абад облусу.